Урматтуу Нурлан Асанбекович, урматтуу туугандар, бизге дагы көп жарандар кайрылды эле, ошолорду тизмектеп, Министрлер Кабинетинин расмий өкүлүнө, урматтуу Алмаз Саханжанович, сизге билдирип коюуну туура көрдүк. Эң башта Чүй дегенде эле, азыр өйдөдө да айтылып кетти, 21-кылымдын эң орчундуу маселелеринин бири могу кибер кылмыштуулуктар болуп атат да. Кимдир бирөөнүн атынан акча которуулорду кылып, ушундай интернет шылуундар аябай көп болду. Ошого эки жаран арыз менен кайрылыптыр тиешелүү укук коргоо органдарына: Назарова Асылгүл жана белгилүү журналист Мээрим Ташыбекова миллион сомдордон ашык акчаларын жок кылып алыптыр. Ошого жардам берип койсоңуздар. Анан мен расмий дагы айтып коеюн, кээ бир мага чалып тынчтанып атат жарандарыбыз, кээ бир WhatsApp группаларга менин атыман дагы жанагындай бир чогултууларды кылып, мугалимдерге дагы бирдемке деген туура эмес маалыматтар экен. Мен расмий билдирип коюуну туура көрүп атам: бул жалган, калп. Мен эч кандай андай марафон уюштурган жокмун. Ушу укук коргоо органдарына да номерлери баардыгы бар экен, ушуну териштирип койсок, ким биздин атыбызды жамырап алып ошондой иш кылып атат.